Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Сиздер менен мен, Айсулуу Камалова. Адаттагыдай эле мен сиздер менен таланттуу адамдарды тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу ай жүздүү таланттуу эжебиз Айтбаева Нуржамал Шараповна. Ал 1977-жылы 24-мартта Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Кызыл Ордо айылында жарык дүйнөгө келген. Кесиби боюнча мугалим. Үй бүлөлүү, бир уул, үч кыздын энеси. Сыйлыктары: Ала Тоо айымы, Ыйык тил, Үлгүлүү айым, Датка төш белгилеринин жана көптөгөн ардак грамоталарынын ээси. Арзу, Ата энем менин ырысым аттуу китептердин автору. Көптөгөн ыр жыйнактарга, газета журналдарга ырлары чыккан. Эл аралык Янги Обоз тарыхчылар жана жазуучулар союзунда өткөрүлгөн конкурста үчүнчү орунду алган. Дүйнө таланттары одагы уюштурган сынакта эки жолу үчүнчү орунду алган. Учурда Эл аралык Янги Обоз тарыхчылар жана жазуучулар союзуна мүчө жана Янги Овоз жана Янги Овоз Москва тайпасында катчы, Кыргызстан обондору радиосунун Сезим сырлары берүүсүнүн Москвадагы кабарчысы, Дүйнө таланттары союзунун мүчөсү, Ак тал чыгармачыл адабий бирикменин мүчөсү жана катчысы. Учурда Москва шаарында жашап эмгектенет. Анда эмесе, Нуржамал Айтбаеванын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Жакшы адам. Карегиме катып алдым элесиң, жан дүйнөмө өзүң кубат бересиң, жүрөгүмдүн кирип алып ичине, жашоо берип, кошо согуп келесиң. Жыпарлуу буркураган гүлүмдейсиң, жагымдуу сөздөрүңөн эргүү келсин, жашарамын, көздөрүм жайнап кетет, жакшынан деп айтканда мага кебиң. Жакшы адам, акылдуусуң билемин, жалын болуп тийип турсун илебиң, аруу таза ак сүйүүнү барктап мен, ишенчиңди актоо менин тилегим. Аруу таза ак сүйүүңдү барктап мен, ишенчиңди актоо менин тилегим. Москва шаары, Учкунбек Токторбаев студиясы, Нуржамал Айтбаева. Аалымдардын алпы Чубак ажынын жаркын элесине арналат. Бейиш төрү болсун эми орунуңуз. Жашоо менен коштошуп кеттиңизби? Жан дүйнөңүз ооруп, азап чектиңизби? Кыйналып, ооруп жаткан элиңизди түйшүгүн көрбөйүн деп чечтиңизби? Алдын алып баарын эрте сездиңизби? Аян болгон түшкө маани бердиңизби? Элим аман болсун ушул оорудан деп, баарын коргоп, сиз өзүңүз кеттиңизби? Коштошобуз ичке тартып демибизди, жоготтукпу исламдагы кенчибизди? Кыргызым мүңкүрөдү ордун таппай, кандай бале басты эле дегибизди? Оору болду себепкер, кош болуңуз, опол тоодой элеңиз бир боорубуз. Арга жок муңга батып коштошобуз, бейиш төрү болсун эми орунуңуз. Кош болуңуз, аалымыбыз, кош болуңуз. Чубак ажынын үй бүлөсүнө, жалпы кыргыз калкыма, тууган уруктарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Москва шаары, Учкунбек Токторбаев студиясы, Нуржамал Айтбаева. Апакем. Апа деп тилим чыгып айткан сөзүм, апалап ээрчип жүргөн күндө өзүм, азыр да миң кайталап айта берем: апакем ай, көз жашың төгүлбөсүн. Апакебай, апакем ай, апа деймин, айга, күнгө, жылдыздарга теңеймин. Уул кыздардын апасы болсом дагы, апакебай, келет сизге эркелегим. Жылмайсаң, дүйнө күлөт, апакебай, күн чыгып, жаңы гана аткан таңдай, жашыл гүлдөй жайнаган жайлоодогу, жашоодогу байлыгымсың, апакебай. Берекем түгөнбөгөн ырларымда, бүт дүйнөм, асылым, бакытым да, жашоом шаңдуу сен бар үчүн, апакебай. Бейиш төрү энелердин таманында, бейиш төрү апакемдин таманында. Сиздер Айтбаева Нуржамал Шараповнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Эгер каналыма каттала элек болсоңуздар, катталып, видеом жаккан болсо, жакты белгисин басып, комментарийге ой пикир калтырып, колдоп коюшуңуздарды суранам. Кийинки видеолорумда жолукканча аман туруңуздар.